Санжар! Санчо! Санчоно Манчоно! Ооба, апа, келатам. Санчоно! Ооба, келатам дейм. Санжар! Ооба, эмне Ай, болду? Мынау көйнөктү кийсемби же мынау бойдон эле кете берсемби? Кандай дейсиң? Экөө тең сонун экен го. Жок, бул сонун, сонун, бирок бул аба өткөрбөйт да. Мен ойлоп атам да, Санчо, могу эле штапельди кийбейинби? Сонун да, тим эле жеңил, бар экени, жок экени билинбейт. Шамал деп турат да. Кандай дейсиң? Ооба, кие бериңиз. Жактыбы сага да? Ооба, мага деле. Всё, мен да ушул мага жакты. Каякка жөнөдүңүз, тойгобу же черный кассагабы? Каяктагы черный касса, каяктагы той? Мен бүгүн деле Сабина менен таанышам да. Менин деген будущий келиним менен таанышканы баратам. Апа. Ооба. Убактысы келгенде тааныштырам, макулбу? Постоянно ушинтип шаша бересиз. Анан көрдүңүзбү, мен деле уже кийинип алдым, иштерим бар, мен кете берейин, э. Санчо, а сен башкалар менен тааныштырганда убактыңды табасың, э? Анан бизге келгенде, ата энеңе келгенде эле таптакыр эле убакыт таппай каласың да, такыр эле. Апа, сиз деген эми апасыз да, сиздин ападай сүрүңүз бар. Алдайт да. Анан түшүнүп атпайсызбы, келин бала менен тааныштыруу үчүн мен психологический даяр болушум керек, э. Мен кете берейин, э. Окуруй да, Санчо. Ай. Сен 11ди бүтүп, үйгө мас болуп келгендечи, психологический мына мен даяр эмес болчумун. Санчо, айтып атам мен сага, бүгүн дедимби, бүгүн. Эми тиги выпускной болчу да, анан башка күнү, э, апа. Всё, давайте. Бүгүн деп атам мен сага, Санчо, бүгүн тааныштырасың. Атам кайда? Атаң эшикте, баягы эле машинесин жууп, тазалап, сүртүп, укуп чукуп, чукулап, укулап, ошол жактан табасың атаңды. Всё, макул. Санчо, бүгүн, бүгүн, бүгүн дедим, бүгүн, бүгүн, бүгүн тааныштырасың. Баарына чексиздик. Социалдык тармактар, мессенджерлер, каалаган түйүндөргө чалуулар, ОТВ менен сүйүктүү телеканалдар, миңдеген фильмдер жана сериалдар. Баары сиздердин ар бириңиздер үчүн тарифке топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик. Ата, машинени күндө жуйсуз го, э? Эми машинени өзүң алып берип атсаң, жууп туруш керек да, туурабы? Ооба, ата. Ооба. Тиякта апам келин бала менен таанышам деп кипиш салып атат, кичине токтотуп коюңузчу. Токтотуп коюңузчу? Ооба. Балам, мынау машинени токтотуп койсо болот, анткени мунун тормозу бар да. Тиги апаңдын деген тормозу жок, билесиңби? Кантип токтотосуң аны? Ата, эми хотя бы бир жолу кой деп коюңузчу. Сиз эркексиз да, глава семьи, макулбу? Макул, балам, макул. Всё, ата, сизге ишенем, давайте. Саламатсызбы. Санжик чалып атпайбы да, Санжик? Алло, Адик, каяктасыңар? Бул да качан? Эй, чалбай турчу, биз засададабыз, чалбай турчу. Өчүрбөйчү. Эй, азыр өзүм чалам, давай. Эже, вообще переживать этпеңиз, азыр келсе эле өзүбүз кармайбыз, макулбу? Досум, сен по-любому көрүнүп калып атасың. Астына эле жатып алчы сен. Эй, батпайм ал жака. Э, батасың. Бирок мен, эй, таң калып атам. Телефон нагло күйгүзүп жүрүп деп кой азыр. Йоо. Кармасаң аңа ушундай тартам го дейм. Короче, мен артынан кармайм. Сен чуркап кел эле чап, досум, эркекче. Курсак менен эле чуркап келип сүзбөйм, корона. Он нам нужен живой. Билбейм, бир кармасак. Эчтекесин калтырбайбыз го дейм азыр. Чалып атат мага. Алло. Ооба, ишимде эле отурам. Кире бер, кире бер. Аха, давай. Келип атат, келип атат. Всё, всё, всё. Эже, биз даярбыз. Саламатчылык. Жакшы, кел. Көп болдуңузбу? Жок, жакшы. Ден. Жакшы, рахмат. ГИФ боюнча силер да звонить эткен. Канча аккаунт бар сиздики? Аккаунтубуз көп эле, аябай эле көп. Токто, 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 бул башка бала. Кандайча башка? Жигиттер. Сен кимсиң? Кандай кимсиң? Кана Эрма? Номерди каяктан алдың анда? Номер контораныкы, жигиттер. Эрма кана, Эрма? Билбейм, жигиттер, мен өзүм да таппай жүрөм Эрманы. А силерди да кидать эткен окшойт, жигиттер. Оо. Каякта ала, шаардабы? Билбейм, жигиттер, монча акча менен Кыргызстанда болушу мүмкүн эмес Эрманыкы. Жигиттер, эмне, мен кете берейинби? Бар, кете берчи. Ай, анан бул бала эмес бекен? Ооба, эже, бул эмес экен. Эмне кылалы? Жумуштар бүтүрө берели анда. Издейли тигини. Каяктан табабыз эми? Табабыз да эми бир жерден. Азыр мен эмеми алып алайынчы. Ай, менин рекламам эмне болуп атат? Тартып беребиз, эжеке. Тартып беребиз, эже, кыжаалат болбоңуз. Рахмат. Макул, эже, жакшы. Мейли, жакшы баргыла. Жакшы калыңыз, эже, рахмат чоң. Ай, Адыл, мени таштап койбойсуңбу? Каяка? Копуре. Ой, баламдын тиги кызы менен таанышып келбейинби? Ал өзү алып келип, өзү тааныштырам деп атпады беле? Ой, күн, ой, ошол баламчы, тааныштырбай эле койсунчу. Ой, өзүм эле барып келем, айланайын. Эми аны азыр каяктан тапкантасың, кантип табасың? Эй, сен кайсы кылымда жашап атасың, айланайын? Азыр деген интернеттин күнү. Ой, магазинин билет, барам дагы тарс кирип туруп таанышып коюп, эмне болду анча? Анча эле. Барбай эле койчу, барбай эле койчу. Ой, барам дедимби, барам. Барам, мындай тур. Ай, бияка турчу, азыр белиңди бирден үзүп коелук, турчу мындай. Эми мына жакта, эми таң атканча сүрүп жата бер. Менчи керек болсочу, керек болсо, такси менен деле кетип калам, алып турмай. Или бой таксини кармап кетип калам, уктуңбу? Макул. Айттым беле, тормозу жок деп. Глава семьи деп коюшат. Сулик. Оо, досум. Блин, эмне кылабыз эми, брат? Эмне кылат эле, налый бербейчи, эчтеке кылбайбыз, жок ал, болду. Может, эми издесек чыгып калаттыр эми, бир аракет кылышыбыз керек да, доске. Мадик, өзүң деле көрдүң го. Анча акча менен мен деле жүрбөйт болчумун бул шаарда эркекче. Кетип эле калат элем мен башка чет өлкөгө. Чын эле. Таба албайбыз биз аны. Андан көрө, досум, акча тапканда аракетиң кылалычы, душ. Может, бир жерде жашынып отуруп, просто баягы. Андай эмес, по-любому андай эмес. Ассалам алейкум, жигиттер. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Силер вайнерсиңер да? Ооба. Ошо мен силерди көрүп жүргөндөймүн да. Силерге бир предложение бар да. Реклама кылыш керек болуп атат. Жок, байке, биз азыр убактылуу пока иштебей атабыз. Жок, сен условиясын укпай эле жок дей бересиңерби, бир аз. Эмне товар, брат? Дары. Жок, байке, чын азыр убактылуу. Кийин бир аздан кийин тартып беришибиз. Жигиттер, силер туура эмес түшүнүп калдыңар. Жанагындай дары эмес бул. Бул жана сиз алар реклама кылып атышпайбы? Ошол сыяктуу эле дары, бирок аларга караганда 10 эсе жакшы. Эми кийин иштешип калсак өзүңөр колдонуп көрөсүңөр го. Жана кара зиренин майы, ошол сымал бирок андан жакшы. Адик, кой турсаң. Жок, бирок по-любому болбой калат эле. Досум, байке, чын азыр биздин контрактыбыз бар, 2 айгачы. Бассаң сүйлөшпөйт. Отуруп турасың, брат. Жок, сүйлө болбойт. Бассаң дейм. Как она есть эле айтып. Баспайсың эми. Сүйлөшө турган сөз бар. Жок, болбойт деп атпаймынбы, Сүле. Адик, бассаң эмне кылат? Сулик, ошону неметпей эле коелучу. Эмне эле кызылдап атасың? Анын алдында эмне кызылдап атасың, досум? Биздин 2 ай контрактыбыз бар, унутуп калдыңбы? Биз эчтеке тарта албайбыз азыр 2 ай. Ошо контрактта сен барсыңбы деги? Жок. Жок болгондон кийин эмне кызылдап атасың? Менде план бар азыр. Билесиңби, бул дары саткан адамдарда акча. Эми өткөндөн бери канчасын отказ бердик, эми азыр ушуга тартып берип коебузбу? Өзүң ойлонсоң, биздин контрактты бузгандан кийин дагы проблема болот. И так эле проблема ашып атканда. Мынаны шарт этсемчи азыр. 5 мүнөттө жөн эле шарт этип коем, ишенип кой. Шарт этем, Санжар ойноп жүргөн жеринен чыгарып, разом карызды жаап коебуз, досум. Ишенип кой. Просто сен азыр баргандачы, башың менен чайкап эле гелдирлерге окшоп кивайт этип эле отура берсең болду, досум. Плюс Планда сен барсың, досум, звезда болосуң. Санжар, ыйлабасың. Ыйлабайт, эй, бас, жөн эле башыңды ылдый какып, мындай тиги чайкап отура бер. Атыңар ким дедиңер, брат? Атым Нурлан. Султан. Короче, мындай да, вайн 1000 доллардан болот, брат. 1000 доллар бир вайн, э? Бир вайн 1000 доллар болот. Кымбат эмеспи, жигиттер? Жок, нормально эле. Анан баса биз 1000 доллардан алгандан кийин 30 вайнга заказ алабыз сразу, долгосрочный. Биз только ушундай иштеп калганбыз азыр. 30 вайн болсо, жигиттер, баасын бир аз түшпөйсүңөр да. Макул, бир 800 доллар кылып бере алам, брат, чынына келгендечи. Жигиттер, мындай, азыр мен шашып чечим чыгарып алгандай болбоюн. Ошон үчүн шашпай ойлонуп туруп, анан чалып койсоң силерге болобу, кандай дейсиңер? Конечно, ойлоно бер, макул. Бирок качествосуна жооп беребиз, брат, өзүң деле түшүнүп атасың да, ооба. Инстаграмда номериңер бар анда. Все. Все, анда чалышабыз. Макул, чалышабыз. Эй, сен эмне деп салдың бул? Досум, биягы иш болуп атат, досум, иш. Э, бул келесоо эмес да, 30 вайн, элестетсең, 800 доллардан канча акча болуп кетет? Досум, бул жерде план мындай. Мындай адамдардычы мен за километр сезем деп кой. Булар бул макулдугун по любому берет. Короче, мындай кылабыз: сен кечке маал экөөбүз муну менен жолугабыз. Санжарды бияка киргизбейбиз, потому что у него контракт заключен эме, Кундуз менен. А сен ал контрактка кол койгон эмессиң, сен бошсуң, досум. Дарыны реклама кылып, элге таанымал болосуң, досум, акчасын алабыз. Эми Санжарга жардам беребиз, ушул проблемадан эртерээк чыкканга аракет кылабыз, досум. Жок, сен, мен кандай звезда болом, жиндисиң го, Санжар. Э, досум, кыжалат болбо, мен өзүм сүйлөшүп жедирем ону, эч кыжалат болбочу, досум. Көрдүңбү, мен, досум, Абдилазизмин, түшүндүңбү? Ким анын? Э, Хабибтин менеджери да, досум. Мен эмне, ошондо Хабибминби? Жок, досум, сен Хабиб эмессиң. Хабиб легкий весте, сен, досум, башка вестесиң, сен тяжелый вестесиң, досум. Эй, баса, анан эме, досум, могу дарын реклама кылганда по любому ичишиң керек да, может быть, по ходу дела арыктап каласың. Ошондо Хабиб болом да? Может быть, ооба, досум, түшүп калаттырсың. Токтосоңор, силер Эмаком компаниясынын жаңы акциясын уктуңарбы? Уга элексиңерби? Кызыксыңар го. Эмаком компаниясы жаңы акция жарыялады. 36 айга рассрочка кылып, плюс үстүнө бытовой техника кошуп берет экен. Жаңы батирлүү болуп, үйүңүздө стиральный машина, холодильник жана газ плита болгонун кааласаңыз, анда ушул номерлерге чалыңыздар. Лично Суликтин атынан чалып атам десеңер, скидка кылып берет. Шашилгиле. Эмаком компаниясы. Ийгиликке чогуу. Саламатсызбы? Ай, саламатчылык, алтыным десе. Каяка? Ай, СУМга. Болду. Чачыңыз сонун экен. Ай, сонун бекен да, уялып атпаймынбы, ай, шапка кийип чыгып, кайра шапкамды ыргытып салбадымбы? Жок, ай, сонун жасалыптыр. Сонун бекен, а, болду анда. Сага жакшы эле болду. Молодежный экен. Жолдоруңар жакшы экен, эжеке. Ай, кудайга шүгүр. Эптеп жасатып алдык, ай, кырылып атып. Жылтырайт, күзгү экен. Кээ бир конушка киргиң келбейт жана жаңы конуштаргачы. Жолдору аңгыл дөңгөл, яма, чаң, тимине машина киргенде кайра чаң эле болуп чыгып калат, бооз боюнчачы. Несин айтасыз, адамдын деле баягы жан дүйнөсү ошондой чаң, ала була каптап эле неме болуп, жана аңгыл дөңгөл болуп, тей башкача эле болуп калдык негизи. Ооба, ошентип калбадыкпы, эмне кылалык? Өткөндө карап отурсам, элдин баары интернетке кирип алып, жанагы Инстаграмга бир жана блогер баланын жаңы сүйлөшкөн кызын обсуждение кылып отурушат эми. Окуй десе, эми азыр интернеттин заманы болуп атпайбы, балам, эмне кылалык? Деле оокат кылбай калдык го, бүт эле интернетти кармап отурушат, сотко колдорунан түшпөйт. Эмемин дейт, жана вайнермин дейт, юмористмин дейт, же бир күлсөм өлөйүн. Юмор эмес, юусу жок. Итиркегим келет, аны көргөндөчү мындай, көргөндө бир бастырып жанчыгым келет да, кыскасычы. Кыкынтып элеби? Кыкынтып эле. Бастырып беткеби? Чачы да тармал, же эркек эмес, же кыз эмес, мындай непонятный ортодо бирөө да иши кылыпчы. Ай, сен тиги Санжарды айтып аткан жоксуңбу? Билбейм, атын деле билбейм. Иш кылып көргөн сайын эле ит эркек келип эле мындай бастырып бастырып жанчып алгым келет да, эжеке. Эжеке, мен түшүнбөй калдым да, эжеке, амай. Эже. Сен кимсиң? Сен мен баламдычы? Баламды эмне кыласың, сөз кылбай? Бастыйбасың деп коет. Мен сени азыр бастырып өзүм өлтүрөм, акмак ай. Билбей калдым, эже. Билсем антип айтып башыма таш тийиптир, эже. Кечирип коюңуз. Каймасам аллергия болуп атам. Юмордун уюсу жок да. Сразу эле айтпайт беле, Санжар менин балам деп, аны ташып эле жүргөн балам да. Кечирип коюңуз, эжеке. Сен эмне деп атасың, ай? Ал чисти керек болсочу, эркек. Сен Санжардын чачы менен тырмагына түшкөн эмес, эмне кылып жүрөң? Ал Санжар деп эле сразу айтпайт беле, эжеке. Мен аны күнүгө ташып, почти күнүгө ташыйм да. Негизи акмак, эй, токтот сөзүңдү. Азыр алды кыска мурунду иштеп алайын я. Иштеп алайын я. Эжеке, акмак, эжеке, эжеке. Бир жериңизди мага бересиз, эжеке, эжеке. Балекетиңизди алайын. Ал деген талант деп коет мени. Ал мыкты, чыныгы эркек да ал, эжеке. Аны айтпайт беле сразу. Эме оңолдуң, эме оңолдуң. Сразу эле ошо Санжардын апасымын дегенди эле бекер жеткизмекмин да. Ой, сразу айтайын десем, сен жамандап баштабадың го айланайын. Аны тааныйм да мен. Айтсаңыз, сумгабы? Ооба, сумга айланайын. Бирок Санжарды тааныйсыңбы? Тааныйм ал, бирок по-любому кыз сиздей эмес. Эй, болду. А деген атасынын характери. Болду, болду. Бирок атасы ушундай. Сиздикин тартса вообще сонун болмок экен да? Да? Болду, жүрүңүз, бекер эле жеткизем. Жок, бекер кереги жок айланайын. Бекер кереги жок айланайын. Төлөп эле берем. Айда, сумга. Сразу эле байкадым да, ушундай күчтүү, мыкты экениңиздичи. Эмне ошентпейсиң бота бана? Привет. Привет. Сен жаныңдагы липучка маркетологуң бүгүн келген жокпу? Она на связи, не беспокойся. На связи? Укмушсуңар го? Алло. Алло, Санжар, кандайсың? Өллө сонун, айта бер. Мен силердин оң жагыңарда турам. Короче, бүгүнкү жумуш элдин алдына чыгып гулять этип, кичине сүйүүңөрдү билгизип койгулачы, көргөзүп. А что, более дурацкие идеи не нашлось, что ли? Бас. Чоюлбай батыраак болчу. Акырын бас, шашпачы. Мен бул театрды эртерээк бүткөнгө аракет кылып атам, э? Сага окшоп чоюлбай бас кеттик. Мен деле сенин жаныңда жүргөндөн кубанган жокмун. Кичине жерге түшчү, хорошо? Звезда ты наш. Ай, кичине мындай жакыныраак тартсаңар, сүйүшкөндөргө окшойт. Сен ушинтип жетелешесиңби? Эй, сүйгөнүм, доверься мне. Мен бул циркти батыраак бүтүргөнгө аракет кылып атам, макулбу? Ошон үчүн басырчы. Пожалуйста, урушпагылачы. Так, атыңар ким эле? Кундуз, Кундуз. Азыр менде бир идея бар. Уктурсаңар мени. Азыр экөөбүздө бир химия башталат. Анан ошол химия башталганда сиз сүрөттөргө бизди тартып алсаңар болот. Макулбу? Анан ушул сүрөттөр менен что хотите, то и делайте. Ар кайсы пабликтерге жөнөтсөңөр деле болот. Все, давайте, до связи, не мешайте нам. Өчүрчү мен. Өчүрбөйм. Сен менин жанымда кечке бир күн баскың келип атабы? Жок. Если жок, то давай, отключай, на, быстрее давай. Для начала азыр экөөбүз бир место таба эле отургана. Анан сага мындай заранее айтып коеюн, э? Сен мени сүйүп калба. Мага мындай проблемалар кереги жок. Анан между нами чисто деловые отношения. Түшүндүңбү? Я в тебя? Ты так уверен в себе? Билесиңби, дүйнөдө акыркы жигит сен болуп калсаң дагы, мен сени карабайм. Баары эле ушинтип айтат. Бас андан көрө батыраак барайлы. Уруксатпы? Кир. Шеф, менин жакшы жаңылыгым бар. Эмне жаңылык? Санжар мырзанын башка сүйүктүү кызы бар турбайбы? Анан? Анан ошо ал кыз чалып эфирге келип берем деп атат го. Бүгүнкү эфирди ошол кыз менен өткөрбөйүнбү? Динара, бизге интрига кереги жок. Ошону жөн эле коелу. Санжар менен урушпай эле коелу. Тем более аны кийинки эфирлерге чакырсаңар, анан такыр келбей коет. Сиз өзүңүз айтпадыңыз беле, хайп керек, рейтингиң түшүп атат деп. Бүгүнкү эфирди ошол кыз менен өткөрүп коеюн. Эфир болбойт, бүттү, бошсун. Саламатсызбы? Саламатчылык. Сизге эмне жардам керек? Мага эч кандай жардам кереги жок. Бирок жардам керек. Сабинанын бутиги ушулбу? Ооба, ушул, бирок ал жумуштары менен кетип калган болчу, эртең келет. Жумуштар менен бир жака кеттиби? Ооба. Эртең келет, э? Ага, бир нерсе деп айтып коеюнбу? Иә. Бир нерсе деп айтып коеюнбу ага? Жок. Саламаттарыңыз эле. Саламаттарыңыз, мен эртең келем. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бизде азыр скидка болуп атат. Каалаган кийимиңизди кийип көрсөңүз болот. Сизге каалаган кийимиңизди бекер беребиз. Жок, мен албайм. Жөн эле карап жүрөм. Жок, эже, акчанын кереги жок. Сизге бекер беребиз биз баарын. Кандайча бекер бересиңер, айланайын? Эже, сиз Санжардын апасысыз да? Ооба. Сен аны кайдан тааныйсың? Санжар белгилүү вайнер да. Ошон үчүн сизге каалаган кийимиңизди бекер беребиз. Например, мо юбка сизге сонун жарашат. Эң башкысы эмнеге жөн эле бекер бере бересиңер? Эже, эң башкысы сиздин балаңыз биздин бутикти өзүнүн страничкасына репост кылып койсун. Жана каалаган кийимиңизди биз сизге бекер беребиз. Реклама дейсиң жана? Ооба, реклама. Анан болду, анан бере бересиңерби? Оп оңой. Сиз эң башкысы балаңызга айтып коюңуз. Балам менин сөзүмөн кетпейт да, айланайын. Мону болот деди. И ушуну алыңыз, мисалы. И жүрүңүз, тет жакта сонун шляпа бар. Кандайсың, Санжар? Квартплата? Хорошо, эже. Квартплатага келдим. Азыр. Квартплата. Уф, болду. Квартира алабыз. Акчасы жетпейт да. Анда рассрочка карайбыз. Могучу? Жок, булардын району начар экен. Документтер менен проблема болуп калат. А булчу? Бул салынгы жакта 15 жыл өтүп кетет. Таптым. А биз көчүп атабыз. Каяка? Сабина, биз азыр экөөбүз биякта по-любому кечке отурабыз. Анан мындай карасам, сүйлөшкөндө деле общий темабыз жок экен. Бирок кел азыр экөөбүз бир оюн ойнойбуз. Мен сонун колдоруңду кармап, көздөрүңдү карап, сен жөнүндө баарын айтып бергенине аракет кылам. Менден кийин сен аракет кыласың. Анан кимибиз жакыныраак тапса, ушул утат. А утулган киши счетту жаап, такси төлөп коет. Макулсуңбу? Хорошо, давай. Только я первая. Баштай. Так. Тебя зовут Санжар. Ты очень самовлюбленный и эгоистичен. Считаешь себя самым красивым и умным парнем на свете. Вот единственное, что ты любишь, так это свое отражение в зеркале. Еще у тебя есть один большой страх. Знаешь, какой? Какой? Ты боишься, что в один прекрасный день тебе набьют твой красивый носик. Ну что, попала? Вообще не попала, если честно. Так. Азыр мен, э? Кел, жакыныраак отур. Колдоруңду мага бер. Кел, кел. Жакшыраак кара. Эми биринчиден, сен адамды көрүп алып сразу ушундай выводдор кылат экенсиң. Бул туура эмес. Анан сенин кирпиктериң жасалма эмес, өзүңдүкү. Бул жакшы. Анан сени карасаң, корейский дорамаларды жакшы көргөн кыздарга окшошсуң. Бирок өмүр бою бир дагы жолу көргөн эмессиң. Сен анимеге жакынырааксың. Хаяо Миядзаки сен жакшы көргөн режиссер. Сен буну Инстаграмдан окупсуң. Сен кой тур, мен бүтө элекмин да, кел. Колуңду бияка кое бер. Болду эми. Бул дүйнөдө жаман адамдарга караганда жакшы адамдар көп деп ойлойсуң. Ошон үчүн ишенчек кызсың, жүрөгүң таза. Анан кичинекей кезиңде, где-то 7-8 жашыңда домашний питомециң бар болчу. Балким, попугай, мышык же күчүк өлүп калган. Попугай. Анан сен атаң менен бир чоң бак табып, ушунун астына көмгөнсүң. Анан кечке попугайдын мүрзөсүнө гүл алып барчу. Ошондон кийин сен жакын адамдарды жоготконун коркосуң. Твой отец для тебя пример настоящего мужчины. Сен секреттериң баарын чоң апаңа айтасың. Анан сенин көздөрүң карап көрүнүп турат. Азыркы отношениең бул иллюзия. Ты еще не встретила свою судьбу. Счетту жаап, таксини төлөп кой, э? Вайндарыңда жеңил ойлуу эле көрүнөсүң го. Эми сен кишини вайн менен сынаба да. Билесиңби, вайн деген бул адамдардын кыйынчылыктарын бир мүнөткө унута турган нерсе. Сага вайн тарткан жакпайбы? Эми жакпайт деле деп айтса болбойт. Мындай иши пока что приходится. Бирок мен үйүмдө полный метражныйга киного сценарий бар. Ушул кино менен адамдарды кичине чоң-чоң ойлорго салгым келет. Не ожидала. Мен сени түшүнбөй атам. Сага чындап эле вайнер бала менен жүрөт деген хайп керекпи? Жок. Анда экөөбүз бул спектакльде эмнеге ойноп жүрөбүз? Биз магазинде жатканда анын түшкөн каражатынын 50%-ин биз балдар үйүнө жумшамакпыз. Бул магазинди ачууга Жанаттын аябай көп акчасы кетти. Бирок соодабыз болбой койду. Бизге жакшы реклама керек болчу. Анан бул эң жакшы реклама, бул хайп дешти. Вот өзүбүздүн максатыбызга жетиш үчүн ушул жолго бардык. Түшүнүктүү. Бирок сен Жанатты сүйбөйсүң да? Жок, ал аябай жакшы адам, ал аракетчил, боорукер. Мен аны жакшы көрөм. Ал канча гүл ташып, кандай жертваларга барганын билбейсиң да. Эми азыр сенин маңдайыңда отуруп алып, жигитиңди жамандагым келген жок. Бирок ишенчек адамдардын тагдыры оор болот. Коркутпачы. Коркутпай эле. А сен попугай жөнүндө каяктан билдиң? Эми көбөттенген эле көрүнүп турбайбы. Чымчык өлүп калса, ыйлай турган кыз элесиң. Азыр мындай кылайлы. Раз уж мы с тобой играем роли, давай играть красиво. Пойдем со мной. Куда? Да пойдем, я тебе. Куда? Да быстрее пойдем. Сүйүү бар бир караштан жанган, ар күнү сагынычка салган сүйүү ал сен жана мен бирге. Ай, күн жылмаят жүрөгүмдө сен. Сүйүү бар бир караштан жанган, ар күнү сагынычка салган сүйүү ал сен жана мен бирге. Ай, күн жылмаят жүрөгүмдө сен. Сен бир өзүң жүрөктү ээлеген, ойлор сени менен, сени менен. Мен асмандан жамгырдай себилеген, сага барганда жаныңан, жаныңан. Ой, байбиче, кел, кел, кел. А, кандайсың, ай? А, эмне болуп тим эле алымкан болуп калгансың? Бир күнү ак көйнөк, бир күнү көк көйнөк, бир күнү кызыл жоолук, бир күнү сары жоолук болуп. Ай, тиги машинени сүртүп атып кирдеп кетти, анан муну кийип алдым. Ай, шалакысың да, шалакысың да. Ай, дүкөндөн келдим. Келинине барсам, келин жок экен. Анан башка жагына барсам, айланып кетип калайын, президенттин энесиндей эле тосуп алды го, чиркин ай. Мунун баарын бекер бербеди, ай, мунун баарын бекер берди. Эмнеге бекер берди? Ой, эмнеге, ой, бекер бербеди беле, ай. Жана репост дейби, лента дейби, анан кийин реклама. Реклама кылып берсең эле бүттү да, бүт баарын бекер бербеди, ай. Мага бир нерсе барбы? Размериң жок экен сенин. Эмкидечи, кудай буюрса, эмкиде айттым. Эже деди. Чалып эле коюңуз деди. Эшиктин алдынан пакетке салып туруп, ме деп беребиз деди. Ай, эмкиде дагы барасыз, ошондо сени кийинтерсе дагы кетип калайын деди. Мага балам дегенчи, машинеме дөңгөлөк алып берип турса эле, ошол жетет. Сага дөңгөлөк болсо эле болду. Башыңа тең панама кылып кийинип албайсыңбы? Ай, баламчы, өзүм тарткан го. Өзүмдү тартканда жазбайчы. Эгерде сени тарткандачы, мотор менен мотор болуп эле, моторго майланышып эле мотордон чыкпай калмак экен. Ай, азыр кел. Эми чай койчу, эми тамагым куурап калды. Азыр, жайгаштырып келе калайын, э. Ай, болчу, болчу. Бул кийинип чыга кал. Садагаң кетип калайын, балам. Азыр, азыр. Жаңа эле ушул аттракциондон чыкканбыз, э? Ушул аттракционду көргөндө бир история эсиме келип кетти да. Биз жаш кезде классташтар болуп бияка келгенбиз. Анан тиги Адик достум бар го. Ал болсо технично отуруп алыптыр да бияка. Анан аттракцион жүрүп баштаганда сразу сынып калат атпайбы. Анан карасак, мынтип коюп отурат. Жүрбөйт деп. Ушун үчүн аттракционду 2 жылга, короче, иштебей калыптыр. Тамаша 3 жылга. Муну деген, короче, КВНский обманка деп коет да. Силер вообще кыйын актер турбайсыңарбы? Даже мен ишенип кеттим. Же эмне, чын эле сүйүшүп калдыңарбы? Ушунча сүрөттөр сонун болду, көрөсүңөрбү? Эртең дагы буюрса пабликтерге кирсе, сонун болот. Ушуну менен жумушуңар бүттү, Санжар. Үйүңө бара берсең болот. Сабен, жүр, кеттик. Карай берем, карай берем. А көзүмдүн кыйыгынан икырай берем. Апа. Апей, ий, балам, келдиңби? Садагың кетип калайын десе. Эртеден бери күзгүнүн жанынан чыкпайсызбы? Ай, күзгүнүн жанынан сен чыгарбай атпайсыңбы? Могу көйнөктөрдү көрдүңбү? Могуларды көрдүңбү? Баарын бекер бербедиби, ай, сенин урматың үчүн садаган кетейин десе. Бекер? Ооба, бекер беришти. Ай, сен мындай кылышың керек экен. Дүкөнгө барып элечи, ушун берген дүкөндү өзүң реклама кылышың керек экен. Жанагы Инстаграм, Стограм, Фейсбук, торис, мористердин баарына Апа, кой турсаңыз. Коюп беришиң. Эмне болду? Меники вообще то башка магазин менен контракт бар. Реклама кыла албайм. Анан эмне, баарын өткөрүп салайынбы? Ооба, алып барып бериңиз. Саламатсыздарбы, достор? Сиздер менен кайрадан Тамаша, тамаша, апа, тамаша болуп атам. Бүгүн биздин студияда Ай, ушинтип тамашалайсыңбы? Ооба. Жүрөгүм түбөлө кабынан чыгып кетейин деди. Магазиндин названиясы. Айдайдын айтуу боюнча Жөнөтөт, алар жөнөтөт, садаган кетип. Санжар мырзанын сүйүктүүсү. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Айдай, айта кетсеңиз. Жакынтадан бери интернет булагында Санжар мырза Сабина аттуу айым менен өзүнүн мамилесин жарыялап атат. Калп айткан менен болобу, экөөнүн азыркы учурда мамилеси өтө бир чоң талкууга алынып аткан мезгили. Бирок сиздин айтканыңыз бар экен. Ал экөөнүн мамилеси ал жөн гана хайп жаратуу үчүн жаралган мамиле деп. Ошол чынбы? Ооба, менин оюмча Санжар менен Сабинанын мамилеси чындыкка дал келбейт го деп ойлойм. Анткени Санжар экөөбүз көптөн бери сүйлөшөбүз. Демек, сиздин далилиңиз бар. Ооба, бар. Мындай сүрөт сүйүшкөндөр деле болот го дейм. Эмне үчүн Санжар мырза Сабина айым менен болгон мамилесин жарыялап атат? Менин оюм боюнча Санжар атайын мага кызгандырыш үчүн мени атайын кылып атат окшойт. Хайп жаратыш үчүн. Экөөнүн мамилеси чындыкка деле дал келбейт. Санжар сүйбөйт Сабинаны. Мен Санжар экөөбүз уже үйлөнөлү деп атканбыз. Сүйлөшүп жүрүп ортобузда кичине таарынышып кеткенбиз. Бирок мен ойлойм, ал мамилебизге чекит коюлган жок го деп. Демек, Санжар мырза экөөңүздөрдүн ортоңузда дагы эле сүйүү бар. Ооба. Дура тупая. Ай, эмне болгон дура бул? Иш алып барды бир дура. Ай, Санжар! Ай, көйнөктөрдү унутпа, макулбу? Реклама алгандар баарына киргиз, макулбу? Макул, макул. Бар болуп акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Бар болуп акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Бар болуп акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Бар болуп акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Кыялдар орундалат, убакыт гана керек. Зымырап учкан куштай убакыт өтө берет. Жолдор түз болбойт дайым, сыноого сынбаш керек. Баары болот акырындан, жаман жолго баспаш керек. Мына баары болот акырында, эч качан кейбе түн жамынганыңда. Ошондуктан кыялыма талпынамын талыкпастан. Адам болуш аста-аста, жаман болуш бир баста. Баары болот акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Баары болот акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Баары болот акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Баары болот акырындан, ийгиликке жетемин мен.